Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул тору кашка полукровь аргын жылкы экен, туугандар. 1 жаш чыккан тай. Азыр маалымат негизинен алып берейин. Актан, тай боюнча өзүң бир маалыматты берчи толугураак кылып. Тай Бишкектен келген. Атасы Данчак. Атасы Данчак. Жылкысы. Энеси чүйдүн жылкысы экен. Аргын жылкы экен да, полукровь жаныбар. Өтө жеңил жылкы экен, туугандар. Сандарын карагыла, сан эттерин толо толо экен. Буту колу жеңил экен, туугандар. Кыймыл. Ой! Так. Кашказы мына көкүрөктөрдү көргүлө, туугандар. Көкүрөгүнүн буттары, казыктары жакшы экен. Эй, жаныбар. Бою канча чыгат, Актан? Бою 1.45. Бою 1.45, э? 1.45 гарантия экен, туугандар, бою. Дареги аксы да, туугандар. Ай, жаныбар. Баасы кандай, Актан, эми? Баасын айтчы. Баасы 1,5. 1,5 миң долларга, э? Долларга 1,5 миң экен, туугандар. Кеми болобу? Кеми бар. Кеми бар экен, сурайсыңар, туугандар. Чу, чу. Карагыла, сорулары, сан эти, булчуңдары карагыла, толо жакшы экен. Тайдын эти орто экен, э? Арык дагы эмес, семиз дагы эмес экен. Туяк буттарын көрүп койгула жакшылап, таза экен. Жаныбар. Ичип жегендер жакшы экен. Өтө зор. Кыргызстанчы жеткизүү бар, э? Кыргызстан любой жагына жеткизбей. Кыргызстандын любой жагына жеткизем дейт, туугандар. Андыктан маалыматтарын алып бердик болушунча, туугандар. Ушул Тай 1 жаш боло экен, 9 айлык. Тай 1 жаш боло элекпи? 9 айлык. 9 айлыкпы? 9 айлык тай экен, туугандар. Ай, жаным. Тишинен көрөт. Ке, тишин да ачып койчу. Эми 9 айлык десең, азыр көпчүлүгү жашка 1 жаш чыкты дешип жана кылышат да, тишин дагы көрсөтүп кое бер. Так. Этият. Ягы эмче. Болду. Мына, туугандар, тиштеринен бери көрсөттүк. Тай кимге жаккан болсо, Актан номерин астына жазып калтырабыз. Байланышка чыгасыңар, туугандар.